Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарында 36 миң долларга үй издеп жүргөндөр болсо, Каракол шаарында Санташский көчөдө, бул тарабы автовокзал, бул тарабында Сулайман мейманканасы, Пржевальский көчөсүнүн ылдыйкы параллельный көчөсү. Ушул жерде ушул 36 миң долларга ушул үй сатылып атат. Участоктун аянты 10 сотук, көчөдөн үйгө чейин дагы бир 5 сотуктай кенен жер бар. Мунун көчөсү кенен экен. Бул үйдү улап жаңыдан салып бүтүрүп алсаңар болот. Азыр ичин дааналап көргөзөлү. Септиги бар экен, мынакей, үч колодец септиги даярдалган. Фундаменти бийик. Бул хоз постройкалар мурунку эски бойдон, бул кызыл кирпичтен. Мына участоктун аянты кенен. Кенен. Бияка гостевой дом кылып, огородко гостевой дом жана башка любой нерсеге ылайык кылсаңыздар болот. Үйдү да мына жаңы бүтүрүп келаткан экен. Азыр ичин көргөзөйүн, ичини. Жана кызыл кирпичтен бул тарабы. Мына ичтеринин баарын кызыл кирпичтен жылуулап обшивать эткен. Кенен. Терезелери кенен. Полду стяжкалап эле калганын бүтүрүп алсаңыздар болот. Бул жерине санузел келтирип, бул колонналарын мысыктап коюп, булардын баарын эле сыйрып туруп эле стяжка кылып туруп, мына эки биягында дагы эки кенен комната бар. Кааласаңыздар, могу стенаны алып салсаңыздар болот. Бул жерде күн тарабын кухня кылсаңыздар дагы ылайык болот экен. Мынакей фундамент. Фундаменти бар. Могу тарабы, могу жагы тарабы той кирпичтен. Экологиялык таза кирпичтен. Кимде ким ушул үйдү аягына чейин бүтүрүп алам дегендер болсо, 36 миң доллар, кенен үй экен, зато жаңы бүтүрүп аласыңар. Каалоочулар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар, соодалашуу телефон аркылуу болот. Санташский көчөсү, участок аянт кенен.